Саламатсыздар урматтуу окуучулар, силер менен кайрадан физика теле сабагында жолугушуп отурабыз. Анда эмесе бүгүнкү сабагыбызды баштайлы. Жана сабагыбыздын темасы суюктуктардагы электр тогу, электролиз жана Фарадейдин закондору деп аталмакчы. Сабактын жүрүшүндө суюктуктардагы электр тогунун табияты менен таанышасыңар. Электролиз кубулушунун иштөө процессин аныктайсыңар. Электролиз кубулушу үчүн Фарадейдин закондору менен таанышасыңар жана электролиздин колдонулуш аймактарын билесиңер. Сабакта кездешүү үчүн негизги түшүнүктөрдү дагы айта кетели. Булар электролиттер, электролиттик диссоциация, электролиз, эритиндилер, гальваностегия, гальванопластика, заттын электр химиялык эквиваленти. Эсиңерде болсо балдар, биз мурунку сабактарда силер менен металлдардагы электр тогу менен тааныштык, андан соң газдардагы электр тогу менен тааныштык. Ал эми бул сабакта суюктуктардагы электр тогунун табиятын карайт экенбиз балдар. Суюктуктарда деле башка заттардагыдай өткөргүчтөр, жарым өткөргүчтөр жана өткөрбөгүчтөр болот. Мисалы өткөрбөгүчтөргө суюктуктарда дистирленген сууну алсак болот. Ал эми жарым өткөргүчтөргө селен, сульфид эритмелери, ал эми өткөргүчтөргө болсо туздар, кычкылдар жана негиздердин эритиндилердин баарысы өткөргүчтөр болуп саналат экен балдар. Мына бул жерде карап турсаңар, өткөрбөгүчтөр дистирленген суу деп атабыз. Дистирленген суу деген эмне экендигин билебиз. Мисалы, жамгырдын суусу дагы дистирленген суунун өзү болот. Демек, дистирленген суу өткөрбөгүчкө кирет экен балдар. Эми ушул өткөргүчтөрдө же болбосо суюктуктардагы эритмелерде эмне үчүн ток өтөт? Анын ал жерде ток өтүү процесси кандай жүрөт? Мына ошолорго токтоло кетели. Деги эле суюктуктардагы өткөргүчтөр электролиттер деп аталат. Электролит дегенибиз эмне? Электролит бул электр тогун өткөрүүгө мүмкүн болгон ар кандай заттардын, бул заттарга туздар, негиздер же кычкылдар кириши мүмкүн. Эритмелери кирет экен балдар. Мисалы, кайнатма туздун суудагы эритмесин карап көрө турган болсок, туз өзү өткөрбөгүч. Мисалы, кургак туздун кристаллдарын ала турган болсок, бул кургак туздун кристаллдары өткөрбөгүч болуп саналат. Ошондой эле дистирленген суудагы өзү өткөрбөгүч. Ал эми ушул туздун дистирленген суудагы эритмесин ала турган болсок, анда бул эритме электролит болот экен дагы, электр тогун өткөргүч болуп саналат экен балдар. Эми эмне үчүн өткөрөт? Демек, ушул сууга тузду салганда, ал жерде электролиттик диссоциация деп аталган кубулуш жүрөт. Электролиттик диссоциация дегенибиз эмне балдар? Эриткичтин уюлдук молекулаларынын таасиринде электролиттин молекулаларынын эркин иондорго ажыроо процесси электролиттик диссоциация деп аталат балдар. Деги эле суунун молекулаларын диполь катары элестетсек болот. Диполь деген эмне экендигин билебиз. Демек, диполь дегенибиз карама каршы зарядтарга ээ болгон, кандайдыр бир аралыкта жайгашкан, бири-бири менен байланышкан зарядтар. Мисалга, суунун молекуласын карап көрө турган болсоңор, мына О же болбосо кычкылтек молекуласы оң уюлду берет дагы, ал эми суутек молекулалар терс уюлду берет. Демек, оң уюл менен терс уюл бири-бири менен байланышкан. Бул экөөнүн ортосунда аралыкты эске алуу менен бул суунун молекулаларынын ар бир молекуласын албетте диполь катары карасак болот экен. Эми ушул сууга тузду салганда эмне үчүн ал өткөргүч болуп калып атат? Демек, туздун кристалдык торчосун карап көрө турган болсок, мынакей натрийдин катиондорунан жана хлордун аниондорунан турат. Ал эми ушул суунун уюлдук молекулалары ошол кристалдык торчодогу хлордун жана натрийдин молекулалары менен өзара байланышып, алардагы кристалдык торчонун тартуу күчүн начарлатат дагы, торчо бузулууга дуушар болот бара-бара. Демек, мунун натыйжасында ошол туздун кристалдык торчосундагы натрий жана хлор суунун молекулалары менен байланышып, өзара иондорго ажырайт экен. Терс зарядталган жана оң зарядталган иондорго ажырайт. Демек, эркин зарядтардын болушу затта албетте
заттардагы эркин заряддардын болушу ал жерде электр тогунун өтүшүнө шарт түзөт экен балдар. Жана ошонун негизинде эркин заряддар албетте суюктуктарда электр тогун өткөрүшөт экен балдар. Миң айткандан бир көргөн артык дегендей, азыр мынакей ушул электролиттик диссоциация процессинин жүрүшү жөнүндөгү анимациялык тасманы көрөлү дагы, андан кийин сабагыбызды андан ары уланталы. Биринчи электроддорду дистирленген сууга салабыз. Лампочка күйгөн жок. Демек, дистирленген суу ток өткөрбөйт. Эми электроддорду кургак кайнатма тузга салабыз. Мында да лампочка күйгөн жок. Демек, кургак туз да токту өткөрбөөчү болуп саналат. Бирок, эгерде бир аз кургак тузду дистирленген сууга эритсек жана бул эритмеге электроддорду салсак, анда лампочка жаркырап күйгөнүн көрөбүз. Демек, туздун эритмеси кургак туз жана дистирленген сууга караганда электр тогун жакшы өткөргүч болуп саналат. Эми ушул туздун эритмесиндеги молекулалык процессти карайлы. Туздун, башкача айтканда, натрий хлоридинин кристалдык торчосу натрийдин катиондорунан жана хлордун аниондорунан турат. Эритүү процессинде суунун молекуласынын оң уюлу терс заряддалган хлор ионуна тартылат, ал эми суу молекуласынын терс уюлу оң заряддалган натрий ионуна тартылат. Жыйынтыгында туздун кристалдык торчосунун тартылуу күчү начарлайт да, торчо бузула баштайт. Ошентип, туздун кристалдары суунун молекулалары менен байланышкан өзүнчө иондорго ажырап калат. Мында иондор гидроцирленген деп аталышат. Ал эми жалпы процесс иондошу же электролиттик диссоциация деп аталат. Мына балдар, электролиттик диссоциация дегенибиз эмне экендигин жакшы эле билдик окшойт, Азыр болсо ушул айтылгандарды бышыктоо максатында бир суроого жооп берели дагы, андан кийин сабагыбыздын экинчи бөлүгүнө өтөлү. Анда эмесе суроого көңүл бөлүп барам. Суюктуктарда электр тогун алып жүрүүчү заряддалган бөлүкчөлөр кайсылар экен? Биринчи электрондор, экинчи протондор, үчүнчү иондор, төртүнчү нейтрондор. Демек, ар бир чөйрөдө электр зарядын алып жүрүүчү бөлүкчөлөр бар. Мисалы металлдарда электрондор, газдарда болсо электрондор жана иондор деген мисалы. Эми суюктуктарда эмнелер экен бул? Кайсы бөлүкчөлөр экен? Мен оюмча жогорудагы тажрыйбаны, тасманы көрүп оңой эле таптаңар болуш керек. Албетте туура жооп иондор. Бул жерде электрондор дагы эмес, электрон иондор эмес, оң жана терс заряддалган иондор. Ошондуктан суюктуктардагы электр өткөрүмдүүлүгү бул иондук өткөрүмдүүлүк деп аталат экен балдар. Эми сабагыбызды андан ары уланталы. Биз жогоруда айтып кеткендей, электролитке эки электродду салып, ал электроддор аркылуу, суюктук аркылуу ток өткөрүп баштай турган болсок, анда ошол электролиттеги заттын иондору эки электродду көздөй кыймылга келип, жана электроддорго чогула баштайт экен балдар. Мунун өзү электролиз кубулушу деп аталат балдар. Демек, эритме аркылуу ток өткөн кезде электродду заттын катмарынан бөлүнүп чыгуу кубулушу электролиз кубулушу деп аталат экен балдар. Азыр болсо ушул эритмелерде же болсо электролиттерде ток өткөзгөндө электродго зат чогулат бекен же чогулбайт бекен, аны төмөнкү экспериментте байкап көрөлү. Идиште көк түстөгү сууга эритилген химиялык бирикме бар. Бирикмени сууга эриткенде электролиттик диссоциациянын негизинде оң жана терс иондор пайда болду. Эритмеге эки көмүр электродун салып, аны ток булагына туташтырабыз. Чынжырды туюктап, электр тогун пайда кылабыз. Биз байкап жаткандай, электроддордун биринде күрөң кызыл түстөгү заттын бөлүкчөлөрү чогула баштады. Бул зат сууда эритилген химиялык бирикменин бир үлүшү болгон жез болуп саналат. Ошентип, биз электролиз кубулушун экспериментте байкай алдык. Мына балдар,
көрсө электролиз кубулушу чындап эле ишке ашат экен. Бул жерден эме 3 түшүнүк болуп атат. Электролит, электрод жана электролиз. Мына ушуларды айырмалай бергиле. Электрод дегенибиз бул биз жогоруда көргөндөй эритмеге салынган 2 көмүр стержени. Алар уюлдарына жараша анод жана катод деп аталат. Ал эми электролит дегенибиз ошол электр тогун өткөрүүчү суюктук эритме электролит деп аталат экен. Ал эми электролиз дегенибиз албетте ошол электролитке электроддорду салып ал аркылуу ток өткөргөндө электроддо заттын бөлүкчөлөрүнүн чогулуу кубулушу электролиз кубулушу деп аталат экен балдар. Силер көргөндөй электролиз кубулушунун практикалык мааниси абдан чоң. Азыркы кезде электролиз кубулушу өндүрүштүн көп тармактарында колдонулат. Мисалга, электролиз кубулушу гальваностегия деп аталган, гальванопластика жана рафинирлөө деп аталган өндүрүштүн көптөгөн тармактарында колдонулат. Гальваностегия дегенибиз эмне? Бул нерселердин беттерин металл менен каптоо, ошондой эле никелдөө деп да аталып жүрөт. Мисалы, ар бирибиздин үйүбүздө колдонгон металл менен капталган идиштердин баарысы дат бастырбоо максатында, мисалы, кашыктарды, вилкаларды жана башкаларды никель металл катмары менен катташат. Ошондой эле, мисалы, автомобилдердин дөңгөлөктөрүнүн дискалары жана башка сөйкө, шакек жана башка көпчүлүгү металлдар менен, мисалы, алтын менен, никель менен же болбосо ошол чирип кетүүдөн сакташ үчүн же болбосо дат басуудан сактоочу ар кандай металлдар менен капталат. Мына ушунун өзү гальваностегия деп аталат экен. Жана мунун өзү электролиз кубулушуна негизделген балдар. Экинчиси гальванопластика деп аталат. Бул силер көрүп жүрсөңөр керек, ар кандай көлөмдүү жана көңдөй фигураларды алууда дагы мына ушул электролиз кубулушу колдонулат. Ал эми үчүнчүсү рафинирлөө деп аталат. Рафинирлөө дегенибиз эмне? Бул ар кандай ушундай эритме аралашмалардан таза металлдарды бөлүп алуу. Биз жогорудагы эксперименттен көрбөдүкпү? Демек, ошол аралашмадан, химиялык аралашмадан жезди бөлүп алдык, бир электроддо. Мына ушул электролиз кубулушунун негизи ар кандай таза металлдарды бөлүп алууда кеңири колдонушка ээ экен балдар. Албетте, ушул электролиз кубулушун көрүп отуруп экспериментте ал жердеги закон ченемдүүлүктөрдү байкасак болот. Мына ушул закон ченемдүүлүктү эң биринчи жолу англиялык окумуштуу электр тармагы жагында өтө көп эмгектерин жараткан улуу физик Майкл Фарадей көргөзгөн экен балдар. Майкл Фарадей 1833-34 жылдары электролиз кубулушу боюнча жүздөгөн эксперименттерди жазып отуруп, төмөндөгүдөй көз карандылыктарга келген экен. Жана ал көз карандылыктарды ал негизги 2 закон менен берген. Мына ошол закондоруна кайрылалы. Демек, Фарадейдин биринчи закону кандай айтылат экен? Фарадейдин биринчи закону боюнча электролиз процессинде электродко бөлүнүп чыккан заттын массасы эритме аркылуу өткөн заряддын чоңдугуна түз пропорциялаш. Анын математикалык туюнтулушун карай турган болсок, m барабар k көбөйтүлгөн q. Мында m дегенибиз электродко бөлүнүп чыккан заттын массасы, k дегенибиз заттын электр химиялык эквиваленти деп аталат. Бул заттын электр химиялык эквивалентинин таблицасы бар. Мисалы, эсеп чыгарууда мына ушул таблицадан карап иштесек болот. Жана q деген албетте ушул эритме аркылуу өткөн заряддын саны. Эми мында q же болбосо электр заряды ток күчүнүн убакытка болгон көбөйтүндүсүнө барабар экендигин билебиз, Анда ордуна коё турган болсок, m барабар k i t. Мындан k-ны табып койсоңор мурунку формуладан m бөлүнгөн q. Жана ал боюнча заттын электр химиялык эквивалентинин бирдигин дагы чыгарсак болот экен. Ал 1 килограмм бөлүнгөн кулонго. Же болбосо миллиграмм менен алынат кээ бир учурда 1 миллиграмм бөлүнгөн кулон болушу мүмкүн. Мына балдар, демек Фарадейдин электролиз боюнча биринчи законунан көрүнүп тургандай, ошол электродко бөлүнүп чыккан
заттын массасы заттын электр химиялык эквивалентине жана дегиле ошол эритме аркылуу өткөн зарядтын санына түйүз пропорциялуу экендиги көрүнүп турат. Демек, бул Фарадейдин биринчи закону болду. Эми Фарадейдин экинчи законуна кайрылалы. Экинчи закону кандай айтылат экен? Фарадейдин экинчи закону боюнча берилген электр зарядынын санында заттардын электр химиялык эквиваленти атомдук массага түйүз, ал эми валенттүүлүккө тескери пропорциялаш дейт. Муну математикалык туюнта турган болсок, мына К пропорциялаш А дегенибиз ошол заттын атомдук массасы, ал эми N дегенибиз валенттүүлүк. Демек, валенттүүлүккө тескери пропорциялаш, ал эми атомдук массага түйүз пропорциялаш экен. Мында А бөлүнгөн N X менен белгилеп, бул X заттардын химиялык эквиваленти деп аталат экен балдар. Анда ушул Фарадейдин экинчи законунун экинчи кортундусун чыгарсак болот. Демек, заттардын электр химиялык эквиваленти анын химиялык эквивалентине түйүз пропорциялаш дейт. Башкача айтканда, К пропорциялаш X. Эми кээ бир заттардын мисалы электр химиялык эквиваленти К1, К2, К3 жана Кn десек, ал эми алардын химиялык эквиваленти X1, X2, X3 жана Xn дейт турган болсок, анда булардын катышы К1 бөлүнгөн К2 барабар X1 бөлүнгөн X2. Башкача айтканда, бул электр химиялык эквивалентинин химиялык эквивалентине болгон катышы ар дайым турактуу санды берет экен балдар. С дегенибиз бул жерде ошол турактуу сан дегенди түшүндүрөт. Аны текшерип көрсөк болот. Мисалы, жездин ушул электр химиялык эквивалентинин анын химиялык эквивалентине болгон катышы 0 болжол менен 100/1 деп алсак болот. Ошондой эле эгерде хлордукун карап көрсөк, ал дагы ушуга барабар. Жана суутектикин карай турган болсок, бул дагы ушуга барабар экен. Демек, кандай гана зат болбосун, алардын электр химиялык эквивалентинин химиялык эквивалентине болгон катышы ар дайым бир санды, же болбосо турактуу санды берет экен. Ал мынакей силер көрүп турган 0,100/1 болжол менен миллиграмм эквивалент бөлүнгөн кулонго барабар балдар. Мындан биз К барабар Sx деген формуланы, башкача айтканда, ушул Фарадейдин экинчи законунун математикалык туюнтулушун алабыз. Ал эми биринчи законду эстеп көрөлүчү. Ал M барабар К бөлүнгөн Q болчу. Эгерде ушул эки формуланы байланыштыра турган болсок, башкача айтканда, К'нын ордуна анын маанисин койсок, анда M барабар S X Q деген формуланы алабыз. Мында Q'ну дагы I T менен алмаштырып, анда M барабар S X I көйтүлгөн T. Бирок X'ыбыз бул атомдук массанын валенттүүлүккө болгон катышына барабар болчу. Анда ордуна койсок, M барабар S A бөлүнгөн N I көйтүлгөн T деген формулага туш келет экенбиз. Бул формуланы көпчүлүк учурда Фарадейдин 3-чү закону деп да атап жүрүшөт. Демек, бул закон боюнча электролиз учурунда электродко бөлүнүп чыккан заттын массасы эмнеге түз пропорциялаш жана эмнеге тескери пропорциялаш экендиги көрүнүп турат. Мында атомдук массага, ток күчүнө жана убакытка түз пропорциялаш экен, жана заттын валенттүүлүгүнө тескери пропорциялаш экен балдар. Мына балдар, биз силер менен ушул электролиз үчүн Фарадейдин негизги закондору менен тааныштык. Азыр болсо айтылгандарды бышыктоо максатында дагы бир суроого жооп берели дагы, анан кийин сабагыбызды жыйынтыктайлы. Анда эмесе суроого көңүлүңөр бурам. Электролиз процессинде электролитте кандай зарядталган бөлүкчөлөргө ажыроо кубулушу болуп өтөт? Демек, электролиттин ичинде кандай зарядталган бөлүкчөлөрдүн ажыроосу болуп өтөт экен? Биринчи электрон, протон, экинчи оң ион, терс ион, үчүнчү протон, нейтрон, төртүнчү электрон, ион. Мен оюмча бул суроого эле оңой эле жоопту таптыңар болуш керек. Албетте туура жооп оң ион жана терс ион. Анткени суюктуктардагы электр өткөрүмдүүлүгүн
жалаң иондор аткарат дедик. Башкача айтканда, бул иондук өткөрүмдүүлүк болуп саналат дедик. Демек, оң ион жана терс ион суюктуктардагы электр тогун алып жүрүүчү бөлүкчүлөр болуп саналат экен балдар. Сабагыбызды жыйынтыктайлы. Демек, бүгүнкү сабакта балдар биз силер менен суюктуктардагы электр тогу менен тааныштык. Электролит деген эмне, электролиз деген эмне экендигин билдик. Ошондой эле электролиздин ар кандай колдонуш аймактарына дагы токтолдук. Анда эмесе балдар, биздин бүгүнкү сабагыбыз ушу менен аягына келип жетти. Кийинки сабактан жолугушканча сак саламатта турула.